61 kilogram salmak boyunca bitiş. Referi ережелер боюнча тааныштырып өттү. Кыргызстан беттеши. Эки мушкер тең жакшы спорттук алды. Тагыраак айта турган болсок, көк шорточан бул Калматов Азамат Алихан спорт клубунун машыгуучусу. Евразиянын боевой самбо боюнча өткөн чемпионатында күмүш призер болгон. Анын каршылашы азыр атака жасап жаткан кара шорточан Каныбек Улубек Султан. Рукопашный бой, самбо жана грэпплинг боюнча турнирлердин чемпиону. Эки мушкер тең биринчи раунд эле аябай активдүүлүгүн көрсөтүүдө. Азаматтын секунданттары максаттарын айтууда чыкканакты кенен ал деп. Эмче Каныбек Улубек Султан үчүн ушул жерден ыкмага өтүү аракети ишке ашпай калды окшойт. Калматов Азамат ыңгайлуу абалга өттү. Калматов Азамат каршылашын соккулар менен тең салмактан жоготуп азыр беттешти жыйынтыктайын деп чечти окшойт. Капталдагы соккулар реферинин токтотуусу менен мүнөт нөмүрдө Калматов Азамат жеңишке жетишти.